Ушул жерден кой берип койгулачы, чуркаганда көрөлү. Жаныбар кетет экен, бирок чаткаяктарагыла. Азыр жанынан да тартып көргөзөм, туугандар. Акыйкатта чоң нерсе экен. Аңгарагыла. Бул жер Базар коргондун 1-май. 1-май деген айылда. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум. Туугандар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына назарыңыздарда дагы бир өтө чоң ат. Жаш ат экен. Ака, сиздин атыңыз ким болот? Менин атым Руслан. Руслан ака. Маалыматты жеткирели, бул кандай жылкы? Россия. Документи менен Орловс. Орловский. Жаңа болду азыр. 4 жаш демек. 4 жаш. Качан келди эле сизге, ака? Так, октябрь. Октябрда келди. Жок, августта келиптир. Августта. Августтан бери ошо өзүбүздүн колдо. Жаныбар. Боюн тарттыңыз беле? Бою 1.70кө чала берсин, андан деле бийик өзүчү. 1.70 плюс тең. Ооба. 1.70ке ала бересиздер. Ооба. Ат жакшы, кичине бастыктан үйрөнүп калды. Бул Россиядан өзүңүз алып келгенсизби? Өзүм алып келгем. Кандай конзаводдон алгансыз, ака? Блин, унутуп калдым. Документи бар. Эме болсо, кааласа, документин сразу таштап берем. Ошону текшерип алат да. Күлүк экен, э? Күлүктө чабылып жүргөн. Күлүктө чабылып жүргөн. Анан о бутунда бир О, ошо эмеден чуркап кетип атып, заборду сүзгөн экен, ошондо эти эле жогору көтөрүп койгон, айыл эч мындай эме. Териси? Ооба, териси эле. Азыр чаптырып деле көрөбүз. Ушул жерден кой берип койгулачы, чуркаганда көрөлү. Жаныбар кетет экен, бирок чаткаяктарагыла. Азыр жанынан да тартып көргөзөм, туугандар. Акыйкатта чоң нерсе экен. Аңгарагыла. Бул жер Базар коргондун 1-май. 1-май деген айылда. А, эми секин келе бер. Жүрүң, атка жакындап. Аттын буту, колун, кабак башын көрсөтөйүн. Эме сүрүлгөн жерин дагы көрсөтпөйт. Ата эч эмеси жок. Улакка салып көрдүк бир эки жолу. Кириштери жакшы. Бойлоп койбойсузбу? Жанын. Мына жагына өтүң деле. 1.70ке өлчөп ала берсин. Мына карагыла. 1.70. Кара, мен өзүм 1.73 чыгам. Мына 1.70ке ала бересиңер. Мына аттын кабагы. Мойну. Көкүрөгү. Мынакей, бери эч зыянчылыгы жок эч. Болгондо эт жогору чыгып калган. Муну кырктыргандан өзүм деле эме болуп атам. Өзү кырктырып койсо деле болот. Мындай аяп, паяп, мындай эме кылбайт. Тери. Андан Тери. башка Эч травма жок, а? Жок. Туугандар. Ат чынында аябай чоң экен. Демек, 4 жашта азыр. 4 жаш болду, жаңасы болду. Анан улак көрсөтүп койдуңузбу? Улак көрдү, бир эки улак алып бардык. Кандай экен? Жакшы, кириштери, чыгыштары өтө сонун. Ушу болгону миниш керек, багыш керек ушу. Сизде мындай кем эле минилет окшойт ат, а? Ооба. Бир эки айдан бери. Анан сен өзүң дагы айтып калдың, улакка киргенин көргөм деп. Мындай канчалык деңгээлде мындай? Бир эки жолу алып барган да, улак алып баргандан кирген салган да досумчу. Жакшы барат да. Зор барат. Ооба, жакшы барат. Мына. Эми ал мал семиз эле да, суусу жетилек эле. Бир эки жолу салып койгон да, арылат эле. Эми муну бой менен бара турган болсо, көп атты өзү чыгарып коюш керек да бул. Өжөрлүү, өтө эме. А, жакшы. Маалыматты колдон келишинче бердик окшойт, акабыз, э? Мына. Анан бул мындай баасы канчага коюлат, ака? Баасын 500 миң кеми бар. Жакшы эле түшүп берем, если алам деген адам. Айгырына бирок ручной коюлган экен. Ручной. Бирок өтө мындай жылкыны көргөндө өзүн жоготуп турат, бирок мындай жарайбы, жарабайбы аягын билбейм. Ручной коюлган экен. Мына, туугандар. Ушундай маалымат болду. Эми биз себепкербиз. Баягы ат ээсинин маалыматын сиздерге көргөзүп берип атам. Мына жанынан эми өтө сындуу экен. Узун, бойлуу, казыктары, күлүктүгү, кабактары, эми баары жакшы экен. Жакшыны жакшы дейбиз. Эми орозонун күнүндө турабыз, ака. Ооба. Я мен өзүм эле жакшы эле пулга алгам. Эме кылышты. Телефон номери дагы ооз эки айтып коюңузчу. 0554 28 11 93. Ат үйдө болот, э? 1-майда болот, кен го. Жанагындай алмашуу жолдору кандай болуп калат, машина сашына? Алмашы ошо машина болсо. Карап көрөсүз? Ооба. Мына, туугандар, ат даяр болуп калыптыр. Мына быйыл курукта карап туруп, жакшы суутуп туруп, уже чаба бере турган экен. Эми нары жагы. Мына, ошо сиздер менен мен Жантөрө болдум. Мына, лайктан басып, каналыбызга жазылып коюңуздар. Мына, эл арасында аттарды тартып, маалыматын алып берип жүрө берем. Анан кармаган орозоңуздар кабыл болсун, туугандар. Өлкөбүздө тынччылык, аманчылык болсун. Аманчылыкта көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.